50 пайызы менен алган жарандарыбыздын очереди жок бүгүнкү күндө. Бир эле шарты бар: акыркы 3 жылдын ичинде эч кандай бүгүнкү күндө үй, ошол эле жер катталган болбош керек да. Бүгүнкү күндө ошол, бүгүнкү күндө үйү жок, жери жок, машина катталган болсо, ал эч нерсе болбойт. То есть анан 50 пайызын төлөйт дагы, 50 пайызын 15 жылга бүгүнкү күндө мына берет. Айтып кете турган нерсе, мына ушул жерден мамлекеттик ипотекалык компания бүгүнкү күндө эч кандай мына очередь боюнча дагы баардыгы өзүнүн нугунда жылып келатат. Азыр кечээ биздин урматтуу президентибиз өзүнүн маегинде айтып кетти: мына жакынкы арада дагы 1000ден ашык квартира берилет. Буюрса, ушул айдын аягы болуп калат го дейм, буюрса, айдын аягында берип башталат. Ошондон кийин дагы уже миңдеп миңдеп очередтер жылат. Мына уже бир эки жолу уже берилгенден кийин сиздердики баардыгы өзүңөрдүн бүгүнкү күндөгү кайсы очередте жазылып туруп келген болсоңор, өз убагында мына ошол очередиңиз менен аласыңар. Азыр андай система жок, эч кандай жылдыруу же бирөөнү жылдырып киргизип койду деген нерсе жок. Ага мен кепилдик менен айта алам.